Men şu жаш чарбада иштегениме 3 жыл болду. Мен şu жумушка кирип иштеп атканда сыймытанам эл үчүн кызмат кылайын дейм. Тазалык жакшы. Эртең saat 8'te gelmeyi 12'ye çeyin işleyiz. Gündüz suğumuz var, suyuna karava işleyiz. Kayra birden 5'e çeyin işleyip getiriyoruz. Elden o тазалык жакшы. Elder tayып жығылбасын деп, күнде көрөбүз кардаза. Мусарын талкалайбыз. Таразы шаарыбыз таза болуп турса өзгө жакшы да. Келечекте муундарга. Эң биринчиден тазалыкты өзүнөн башташ керек да. Анан таза болот.